Уктуу телеканалынын эфирдеги убактысын жаңылыктар программасы улантат. Студияда Алмагүл Эркебайкызы, амансызбы? Алгач бүгүнкү чагылыштан кыскача. Кыргызстандын аймагындагы жер титирөөдөн кыйроолор жана жабыркагандар жок. Бурчтектери жакшыраак балкаларына таянып, эми ошондой жерге туруш керек. Акча юбилей тойго кетти деген болбосун, мындай эскертүүнү Акылбек Жапаров облус, шаар, район башчыларына карата айтты. 30 айыл өкмөт кыскарат, бир нече майда айыл өкмөттөр бириктирилип, бир айыл аймак болуп түзүлөт. Кыргызстандын аймагындагы жер титирөөдөн кыйроолор жана жабыркагандар катталган жок, бирок зилзаланын кесепеттерин аныктоо үчүн жарандык коргоонуу комиссиясы түзүлдү. Түнү силкинген жер титирөөнүн очогу Кыргыз-Кытай чек арасына жакын аймагында болуп, күчү 8 балга жеткен. Өлкөнүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги жарандарды дүрбөлөңгө түшпөөгө чакырып, зилзаладан коргонууну эскертти. Сейсмологиялык институт силкинүүнүн эң жогорку көрсөткүчү 7-8дөгү Кумтөр ишканасы 6 балга чейин жеткенин жарыялады. В 0 часов 9 минут произошло землетрясение на территории Китайской Народной Республики. На данный момент жертв разрушений в Аксыйском, Жетогузском. 23 январ түнкү саат 12:10 катталган жер титирөө түн уйкуга камынган элди дүрбөлөңгө салды. Өзгөчө көп кабаттуу турак жайларда жашаган бишкектиктер үйлөрүн таштап көчөгө качып чыгууга аргасыз болушту. Ал ортодо социалдык тармактарда жер силкинүүсү боюнча жалган маалыматтар тарап, элди ого бетер убайымга салды. Өлкөнүн өзгөчө кырдаалдар министри зилзаладан 60 мүнөт өткөндөн кийин гана элге кайрылууга жетишти. Кыйроолор боюнча азыр биринчи маалыматтар келе баштады ушу. Каракор шаарында анан Жетөгүз районунда жарака кеткен үйлөр бар деп чыгып атышат. Аны болсо жеринде азыр жергиликтүү жарандык коргоонуу комиссиялары иш жүргүзөт, дагы маалымат толукталып турат. Азыркы убакта жер силкинүү катталган жок. Негизи жер силкинүүнүн божомолун өтө кылыш өтө кыйын. Сейсмологиялык институт өлкө аймагындагы жер титирөөнүн көрсөткүчтөрүн тизмектеди. Анда Жетөгүз районундагы Кумтөр ишканасында 6 балл, Каракол тоң районунун Кажысай айылында 4.5 балга чамалаган. Ошондой эле Нарында 4 балл, ал эми Бишкек жана Ош шаарында силкинүүнүн күчү 3 балга чейин жеткен. Бул зилзала коңшу Казакстандын Алматы шаарында да катталган. Коңшу элдин жарандары эвакуацияда дүрбөлөңгө алдырып, 3 адам 3-чү кабат тан секирген. Табигый кырсыктын кесепетин аныктоо үчүн жарандык коргоонуу комиссиясы түзүлдү. Аларда мамлекеттик курулуш агенттиги турак жайларда олуттуу кыйроолор жок экенин билдирди. Ошондой эле жабыркаган имараттар боюнча кайрылууну өтүнүштү. Деген менен Ысык Көлдүн Акшыйрак айылында жер титирөөдө 8 үйдөн жарака кеткен. Каракол шаарында дагы 2 мектептин дубалы жабыркаган. Ал эми Ош шаарында курулуштар зыян тарткан эмес. Адистер каладагы эң бийик имарат 16 кабат экенин билдирип, курулуш 9 балга чыдамдуу деп ишендиришти. Кудайга шүгүр, эч кандай жабырык тарткандар биздин башкармалыкка катталган жок, билдирүүлөр келип түшкөн жок. Бул боюнча бул тилсиз жоо Бишкекте жана Чүй областында сезилерлик деңгээлде билгилинген экен. Ман курулуштук агенттигинин астында атайын комиссия түзүп, кечээки тилсиз жоодон кийин дубалдардан кеткен жаракаларды жерге туруштуулугун, туруктуулугун, имараттардын туруктуулугун бүгүнкү күндө текшерип тактоо иштери жүрүп жатат. Көп кабаттуу үйлөр эң жогорку көп кабаттуу турак үй бул 16 кабат болуп эсептелинип атат бүгүнкү күндө. Жогорулугу боюнча ал боюнча сейсмология институту экспертиза канча кабатка чейин уруксат берген болсо ошончо кабатка чейин көп кабаттуу үйлөрдү курууга болот да. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жарандарды табигый кырсыкта дүрбөлөңгө түшпөөгө чакырып, коргонуу боюнча видео роликтерин жарыялашты. Адистер жер титирөө жаңы технология менен 30 секунд калганда гана белги берерин билдиришти. Мындан улам табигый кырсыкта сак болууга жана негизги эрежелерди сактоону эскертишти. Айтып кете турган болсом, жер титирөө боюнча жер титирөөнү болуп аткан учурда биринчи кабатта боло турган болсо, биринчи кабаттан үйдөн 15 секундтардын ичинде тез чыгып кеткенге мүмкүнчүлүк бар. Эгер андай чыгууга мүмкүнчүлүк жок болсо, бул өзүн коркоп үйдүн бурчтарына жана мебель катуу темирден жасалган мебелдерге, мисалы үчүн бир столду алсак, стол ал жыгачтан эле кылынган болсо, ал
жараксыз болот. Ал менен сактанбайт, ал басып калат да. Эгер темир кровать, темир столдор болсо, ошонун астына кирип турса, ал үстүнөн басып калуудан сактайт. Анан экинчи этаждан жогору болуп туруп, терезелерден секирип корккон учурларда андай кылган иш-чаралар терс көрүнүш болуп эсептелинет. Коргонотуда турганда эшиктин астында терезенин жанында турган бул болбойт. Алими табигый кырсыктагы жарандык коргоону боюнча жарандардын маалыматы жок, бирок жер титирөөдөн кадимки шартта коргоно алабыз дешет. Жер титиргенде ооба коргалам. Кече ооба сезикпиз. Кандай эрежелер бар? Негизги эрежелерди айтсаңыз? Негизги эрежелер ошо коргоончу жерлерге кирип, ошол жерлерде. Жок, кече мен билген жокмун, жер титирөөнү вообще сезген жокмун. Бирок мындай коргоону билесиз. Ооба, коргоону билем. Силкингенде секин туруп, дубалдар кармап, басып чыгып кетмейт, э? Секин. Чуркабай, секин басып. Бурч чектери жакшыраак балкаларына таянып, мен ошондой жерге туруш керек. Эгер болбосо, секин мындай өзүңүз спокойно бала чакаңы алып, сыртка чыгып, коопсуздарга жерге туруш керек деп ойлойм. Мүмкүнчүлүк болсо жерге качыш керек. Анан болсо үйдүн бүрчөгүнө туруш керек. Бүрчөгүнө туруп алыш керек. Отуруш керек. Жер титирөөгө байланыштуу мамлекеттик курулуш агенттиги курулуш объектилериндеги табигый кырсыктан улам пайда болгон жаракаларды аныктоого киришти. Ал үчүн коомчулукка кайрылып, кырсыктан кийинки сүрөт же видео материалдар болсо 0555 579 257 WhatsApp номерине салууну сунуштайт. Жыйырма үчүнчү январга ууган түнү түнкү саат 12:09 Кытайдын аймагында күчү 8 магнитудасында жеткен жер титирөө катталган. Силкинүүнүн очогу Кыргыз-Кытай чек арасынын ортосунда орун алган. Сейсмологдор эки өлкө менен чек арасына жакын аймакта жер 5 жолу силкингенин расмий каттаган. Бул зилзала Казакстанда, Өзбекстанда да сезилип, Алматы шаарында күчү 5 балга, Ташкентте 3-4 балга жеткени кабарланды. Абдымалик Базарбаев, Шахрух Иминджанов, Оштова. Өлкө аймагында курч респиратордук вирустук инфекция жугузуп алгандар, сасык тумоого чалдыккандар күн санап өсүп жатат. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлиги маалымдады. Ыкчам маалыматка караганда 2024 жылдын 2-чи жумасына салыштырмалуу 3-чү жумасында тагыраагы 15-чи январдан 21-чи январга чейинки аралыкта 9295 бейтап кайрылган. Чүйдүн аламүдүн капчыгайында бир жумадан бери дайынсыз болуп жаткан жаранды 282 куткаруучу издеп жатат. Анын 172-си өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери. Калганы милиционерлер 23 январдагы расмий маалыматка ылайык издөө иштерине 22 техника, 7 дрон колдонууда. 28 жаштагы Маматалы уулу Мухамметалы 14 январда үйүнөн чыгып кеткен бойдон табыла элек. Анын тоону таяп бара жатканы Капчыгайдагы Жаннат резорт мейманканасынын камерасына түшүп калган. Аны издөө боюнча штаб түзүлгөн. Маматалы уулунун жакындары буга чейин издөө иштери жай жүрүп жатканын билдирип, коомчулуктан өзгөчө кырдаалдар министрлигинен жардам сураган. 22 январда Бишкек шаарынын аймагынан 1000 АКШ доллары өлчөмүндөгү акча каражатын алып жаткан жеринен Бишкек шаарынын Ленин районунун башкы архитектору жана жер ресурстары боюнча мамлекеттик агенттигинин алдындагы мамлекеттик картографиянын экономикалык бөлүгү боюнча бөлүмүнүн башчысы кармалды. Жүргүзүлгөн иш-чаралардын жүрүшүндө Ленин районунун башкы архитектору аферленген жактар аркылуу коммерциялык объектилерди бузуу шылтоосу менен ар бир объектиге 2-3000 АКШ доллары өлчөмүндө акча каражатын талап кылгандыгы аныкталды деп билдиришти УКМКдан. Учурда тиешелүү тергөө амалдары жүргүзүлүп, башка кызмат адамдарынын бул коррупциялык схемага катышуусу бар экендиги аныкталууда. Жогорку кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери боюнча комитети бейөкмөт уюмдарга көзөмөлдү күчөтүү тууралуу мыйзам долбоорун экинчи окууда жактырды. Демилгени Надира Нарматова баштаган депутаттар көтөргөн, алар коммерциялык эмес уюмдардан ачыктыкты, тынымсыз отчет берүүнү жана финансылык операцияларын жашырбоону талап кылууда. Автордордун айтымында бейөкмөт уюмдардын көпчүлүгү мамлекеттин саясий жашоо
turmuşuna geligişip, aksiyalardı uyuşturup, ülkünün rattuu önügüsüne karşı gelgen çeçimderdi kabul alu üçün koomduk pikirde tüzüügö umtulushat. Эгер мыйзам кабыл алынса, чет өлкөнүн өкүлү функциясын аткарган бекмөт уюм түшүнүгө киргизилет. Тагырагы сырттан каржыланып, саясий иштерге аралашып жүргөн коммерциялык эмес уюмдарды чет элдик агент деп аташат. Алгач 5 жылдан 10 жылга эркинен ажыратуу жазасы сунушталган, экинчи окууда ал 3 жылдан 5 жылга кыскартылды. Президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына, кылмыш жаза кодексине, кылмыш жаза процессуалдык кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамга кол койду. Жогорку кеңеш 2023 жылдын 7 декабрында кабыл алган бул мыйзам зордук зомбулук менен күрөшүү, зордукчулардын жазасын катаалдатуу максатында иштелип чыккан. Өзгөртүүлөргө ылайык кылмыш жаза кодексинин 57-биренесиндеги жабырлануучу менен элдешсе жана келтирилген чыгымдын ордун толуктаса, жоопко тартылуудан бошотулушу мүмкүн деген ченемдер зордуктоо кылмышынан таптакыр алынып салынды. Жаңы ченемдер боюнча зордукчулар кандай шартта болсо да кылмыш жоопкерчилигинен бошотулбайт. Ушул эле ченемдердин негизинде жазык процесстик кодексинин 24-биренесине, 505-биренесине, 507-биренесине да өзгөртүүлөр киргизилди. Андан тышкары кылмыш жаза кодексинин 58-биренесинде каралган кылмыштын эскирүү мөөнөтү, 82-биренесинде каралган пробациялык көзөмөлдө колдонуу, күрөө коюп үй камагына чыгуу мүмкүнчүлүктөрү зордуктоо кылмышынан алып салынды. Ушул ченемдердин негизинде жазык процесстик кодексинин 112-биренесине да өзгөртүү киргизилди. Мыйзам 10 күндөн кийин күчүнө кирери айтылды. Акча юбилей тойго кетти деген болбосун. Мындай эскертүүнү Акылбек Жапаров облус, шаар, район башчыларына карата айтты. Мында өнүктүрүү фонддорунан берилген каражат тууралуу кеп болууда. Өкмөт башчы аты айтып тургандай эле өнүгүүгө жумшалуусун тапшырды. Каражатты туура пайдалануусу үчүн жетекчилерге отчёттук жыйындан соң бир жумалык окутуу болору белгилүү болду. Өнүгүүгө деген акчаны юбилей тойго жумшап салбагыла, мындай эскертүү өлкөнүн бардык облус, район, шаарлардын жетекчилерине берилди. Өкмөт башчы Акылбек Жапаров өнүктүрүү фондунун каражаттары жалаң гана өнүгүүгө жумшалсын деп талап коюуда. Жыйында облус жана райондук өнүктүрүү фондуларына жалпысынан 2,8 миллиард сом түшүп, анын 1,7 миллиарды иштетилгени белгиленди. Мындан ары кайтарымсыз долбоорлордун санын кыскарткыла. Биз сиздерге өнүктүрүү фонддору деп атайын атын атап туруп колуңуздарга берип. Сиздер болсо кайра эле той топурга, сыйлыкка, дагы бөлөк нерселерге жумшайм деп кат жазып эстеп аударып атасыңар. Мындан ары андай болбойт. Жалаң бизнес проектлерди жазууга, инвестицияларды тартууга, эң оолу жумуш орундарды түзүүгө гана арналыш керек бул фонддор. Ысык-Көл жана Жалал-Абад облустарындагы өнүктүрүү фонддоруна каражат кен байлыктардын эсебинен түшөт. Тилекке каршы Ош облусунда мындай мүмкүнчүлүк жок. Ага карата каражат дагы азыраак. Облустагы жана анын 7 районундагы өнүктүрүү фонддорунун жалгыз эле каржы булагы республикалык казына. Ага карабастан облус бийлиги бир топ долбоорлорду ишке ашырууга жетишкен. Тактап айтсак 24 мектеп, 4 балабакча, 6 спорт зал, 1 футбол алаңчасы, 5 таза суу, 6 капиталдык ремонттон өткөн объектлер болду. Андан сырткары жергиликтүү бюджеттен жеке ишкерлердин каражатынан өнүктүрүү фонддордон, эл аралык фонддордон жана башка бир уюмдар тарабынан 88 социалдык объектлердин курулуштары жүрүп 64 социалдык объект пайдаланууга берилди. Ош облусунун өнүктүрүү фондунун бир жылдык каржысы 100 миллионду түзөт. Ал каражатка жер жерлерден 76 долбоор сунушталган. Бир жыл ичинде фонд 46 долбоорду каржылоого жетишти. Басымдуу бөлүгү социалдык объектилерди курууга кеткен. Фонд кызматкерлеринин айтымында, кайсыл бир белгилүү инсандын маарекесин белгилөө, же район шаардын юбилейдик иш-чараларын өткөрүүгө делген долбоорлор кабыл алынбайт. Басымдуу бөлүгү бизде аз
азыр социалдык объектилерден келип түшүп атат. Мектептерди калыбына келтирүү же болбосо жабдыктар менен камсыз кылуу ошол эмелерде келип түшөт. Биздин каржыбыз республиканский бюджеттен келет, бирок башка Баткен областы менен Ош областына республиканский бюджеттен гана бөлүнөт, бирок башка областтарда аларда баа кен байлыктар болгон үчүн аларга ошол булактардан да түшөт. Биздики ошо республиканский бюджеттен келет. Ооба. Белгилей кетсек, өкмөт башчы Акылбек Жапаров кече 7 облустун башчыларын, Бишкек менен Ош шаарларынын мэрлерин чогултуп, отчетторун угуп 2024 жылга карата пландарын уккан. Жыйындан соң жетекчилерге өнүктүрүү фонддору менен эффективдүү иштешүү, бизнес пландарды түзүү боюнча маалыматтар камтылган бир жумалык окутуу болору айтылган. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Жаштарды түшөлткөн жумушсуздук бүгүнкү күндө жогорку окуу жайды бүтүрүп ишке орношо албагандардын катары калыңдап жатат. Мындан улам министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров мамлекеттик иштерге жаштарды тартууну облус өкүлдөрүнө тапшырма кылды. Ал эми эксперттер жаш адистерге социалдык колдоо керектигин белгилешүүдө. 23 жаштагы Раушан Каримов мындан 2 жыл мурда Ош мамлекеттик университетинин чет тилдер факультетин аяктаган. Жогорку даражадагы дипломго ээ болгон адис бир топ вакыт жумуш издеген, бирок табалган эмес. Ошентсе да мамлекеттик иштерге иштөө ниетинде. Учурда магистратурада окуп, билимин өркүндөтүү менен алек. Ошо негизи студенттер негизи университетке окуйм, кесиптин ээси болом деп келет да, келгенден кийин студент аракет кылат, бирок 4-нчү курсту бүтүп диплом алгандан кийин ошо негизи кесип менен бүткөндөн кийин иш орду болуш керек да мамлекет жактанчы. Ишканалар болсо өзүбүздүн Кыргызстанда, Ошто, мамлекет өзү ишке алып, ошолорду иштетип, өзүбүздү алып калса болот. Бул сыяктуу Ош мамлекеттик университетинде жылына 6000ге жакын бүтүрүүчү аяктайт. Алардын басымдуусу окуусун бүтөрү менен эле ишке орношо албайт. Мисалга, окуу жайда өз адистиги менен иш алып кеткендер 55% гана түзөт. Мекеме билим берүү менен гана чектелбестен бүтүрүүчүлөрдүн жумушка жайгашуусуна көмөк көрсөтүп келишерин билдиришүүдө. Кичинен бул университеттин өзүнүн бир түздөн түз максаттары, мындай милдеттери же баягы өзүнүн иш чара баягы мерчемделген иш чараларында албетте ар бир бүтүрүүчүнүн кийинки жумушка орношууга шарттарды түзүп берүү дагы каралган. Бул жагынан университеттин структурасында мына университеттин структурасында атайын өзүнчө бөлүм бар, ана баягы карьеранын кийинкисин өнүктүрүү деген сыяктуу. Ал тарабынан негизи ошо бүтүрүүчүлөр менен кайтарым байланыш, ошо бүтүрүүчүлөр менен анализ, бүтүрүүчүлөргө кандай бүтүрүүчүлөрдүн кандай талаптарын эске алуу менен ошолерге жумушка орношуу биринчи жагынан шарттарды жумушка орношууга мындай салым, жардам берүү деген сыяктуу иштер алып барылат. Бүгүнкү күндө жогорку окуу жайды аяктап, бирок жумушка орношо албагандардын катары калың, көпчүлүгү чет жака чыгып кетүүгө аргасыз. Бул жагдайлардан улам министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров ректорлорго, губернаторлорго мамлекеттик иштерге жаштарды тартууну тапшырма кылды. Биздин динамикалык экономикабыз жумушчу колдорго муктаж, жетишпей жатышат. Ушарыбызда турган ректорлорго жогорку окуу жайларынын алдында квалификацияны жогорулатуу үчүн жана кесиптик техникалык курстарды ачуу зарыл. 16 жаштан 60 жашка чейинки баардык каалоочулар жаңы квалификацияга ээ болушу керек. Эмгек тартиби, эмгек өндүрүмдүүлүгү маанилүү маселелердин бири. Педагог Абдыжапар Акулов бул демилге колдоого алардык экенин белгилейт, бирок ошол эле учурда жаш адистерге социалдык колдоо жок экенин кошумчалады. Оболуу билим берүүнүн сапатына көңүл буруп, татыктуу кадрларды даярдоону жолго коюу зарылдыгы турат. Элестетиңиз, жаш бүтүрүүчү келди, даже ушу мектепке барды дейли, аны биз социалдык жактан колдоп атабызбы? Жок. Себеби дегенде эң аз эмгек акы менен жумушка баягы эмгек разряды төмөн болгондуктан бери дегенде бир 5 жыл
эмгек стаж болмайсын, ага эч кандай эмгек акысына кошумчаларды карабай атпайбыз ба? А эгерде ошол жаш кадрларды жок дегенде турак жай маселесин кантип чечип беребиз? Квартирага алган эмгек акысы ошол баягы квартплатты төлөгөнгө жетпей атса, бирок алардын ошол социалдык жактан колдоого алынбагандыгы башкы аргумент деп айтсак болот. Учурда өлкөдө 78 жогорку окуу жай бар. Аларда 169 000 студент билим алат. Алардын ичинен 33 мамлекеттик деген макамга ээ болсо, калганы жеке менчик. Алмагүл Эркебайгызы, Адилбек Абдакимов, УШТВ. 30 айыл өкмөт кыскарат, бир нече майда айыл өкмөттөр бириктирилип, бир айыл аймак болуп түзүлөт. Ош облусу боюнча аймактарды ирилештирүү реформасы башталып, долбору толук даярдалып бүттү. Ага ылайык ар бир райондо өзгөрүүлөр бар. Азыр долбор жогорку кеңешке сунушталууда. Парламентте каралган соң президентке кол коюуга жиберилет. Ош облусунун райондорунда кандай өзгөрүүлөр болот, кененирээк кийинки материалда. Административдик реформадан кийин Ош облусундагы 91 айыл аймак 61ге кыскарат. Райондук маанидеги 3 шаар болот. Маселен, Өзгөн районунда учурдагы 19 айыл аймак 12ге кыскарат. Учурда айыл аймактардын аталышы тандалууда. Чакан, калкын саны аз, бир айылдан же эки айылдан турган айыл өкмөттөр болгон, негизинен ошолор ирилешип атат. Ошонун негизинде ушундай кыскаруу болду. Ал эми кыскартылган айыл өкмөттөрдө жанагы штаттыктагы кыскаруулар болот. Бирок ошол эле кезде жаңы бул реформанын алкагында айыл өкмөттөрдө жаңы штаттык түзүм түзүлөт да. Алардын штаттык бирдиктери дагы көбөйөт. Ал эми Ноокат районундагы 16 айыл өкмөт 13ке кыскарат. Калкынын саны боюнча көптөлгөн Кара Суу районунда 16 айыл өкмөт бар. Алар 10ко кыскарууда. Эң көп кыскартуулар Алай районунда. Мында 14 айыл өкмөттүн тең жарымы кыскарып, 7ге азаюуда. Мисалы, бир кичинек айыл аймак бар да, калкынын саны 1000ге жакын, бир 3000ге тегерегинде, ал жерде бир кен чыгат. Ошол жерден кен чыккандан ошол пайданы ошол эле айыл аймактын аз калк саны көрүп жүргөндө, бирок ошол эле кезде жанында жайгашкан башка айыл аймактар алардын да жолунан өтөт, мисалы машинелер. Ошол жерден жүк ташылат, ошол кенди пайдаланган ташыган эмелер, машинелер ошолордун да жолунан өтөт. Мисалы зыяны дагы аларга тийиши мүмкүн, а бирок пайдасы тийбей келген да. Мисалы ошондой ресурстарды ошол пайдасы көбүрөөк элге жетсин деген максатта бул жердечи. Каракулжа районундагы 12 айыл өкмөт 7ге кыскарат. Ал эми Араван районундагы 8 айыл аймак 6ге азайса, алыскы Чоң Алай районундагы айыл өкмөттөрдүн саны өзгөрүүсүз калууда. Чоң Алайда болгону 3 айыл өкмөт бар. Азыр аймактык реформа майдаларды бириктириш керек. Көп жагынан эконом болот. А жерде проблема жок. Ген байлыкта проблема жок. Ал жер, ал ген байлык бул мамлекеттики. Ал бир айылдык эмес. Ал бир айылдын байлыгы эмес, ал мамлекеттин байлыгы. Мамлекет аны кимге берет, кантип иштетет, кайсы инвесторго берет, аны мамлекет өзү чечиши керек. Ал мисалы эки айыл өкмөттү бириктирип койсо, жер мурдагы бойдон эле калат да. Жерин кайра бөлүп туруп, кайра кошуп туруп, кайра бөлбөйт да, мисалычы конфликт чыкты. Ар ким өзүнүн ээлеген жерин үлүшү менен кала берет. Болгону эки айыл өкмөт эмес, бир айыл өкмөт болот. Бул жерден бюджетке эконом болот. Эки айыл өкмөт минген Ниванын бирөө жоголот, бирөө калат. Бул жерден эконом болот. Садыр Жапаров Кыргызстанды 2026 жылга чейин өнүктүрүүнүн улуттук программасына былтыр октябрда кол койгон. Анда аймактык реформа жүргүзүү маселеси да каралган. Ош облустук өкүлчүлүгү даярдаган долбоор министрлер кабинетине сунушталып, жогорку кеңешке талкууга коюлат. Реформа президент кол койгондон кийин күчүнө кирет. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, УШТВ. Кыргызстанда мейманкана жана туристтик объекттерди салгандарга 5 жылга салыктан бошотуу каралууда. Аталган маселе үстүндө экономика жана коммерция министрлиги иштеп жатат. Өлкөнүн туристтик мүмкүнчүлүгү экономикага 20%га чейин салым кошо алат. Түрдүү жеңилдиктер каралып, дымактуу пландар коюлганы менен сырттан келген туристтерди тартуу иши аксап келет. Бүгүн Оштогу туристтик жайларды иштеткен жеке ишкерлер чогулуп, тармактын көйгөйлөрүн талкуулашты. Кийинки материалда.
Sular kareli zorluyum. Тасмада Өзбекстандан келген экстремалды сүйгөн эс алуучулар кышкы Кыргызстанга суктанып бүтө албай жаткандагы учуру. Арча токойлу тоолуу табият, кышкы сууктагы тоонун башындагы ысык булак суу. Бул алар үчүн жумуктогудай эле элес калтырган. Анткен менен өлкөдө кышкы туризм анчайын жолго коюла элек. Ага карабастан кышкы туризм өнүксө деп күткөндөр арбын. Алардын бири Каракой жайлоосунда аларча боз үй лагерин түптөгөн Анипа Кыдырбаева. Айтымында жайкысын ички туристтерге толгон Ноокаттын Каракой жайлоосун кышкы туристтик потенциалы иштетилбей жатат. Кышында да келип баштады. Кышында көнчө мына кыш кар жабаган өлкөлөрдөн былтыр Малайзиядан келишти. Малайзиядан 2 группаны алып келдик 2 жолу. Алар şu кыштын биздин Кыргызстан тоолорун, арчаларын кышыны көргөнгө суктанышып, боз үйлөрдө эс алып кетишти. Анан сырттан келген Россиядан келип атат. Быйыл көбүнчө Өзбекстандан келди, кошуна өлкөлөрдөн Өзбекстандан келди. Бизде ошо жол эң биринчи жолду айтып атышат. Андан кийин ошол экология жаратылышты бир аз мындай таза жакшы кармагыла деп ошону айтышат. Ошол бизде ошол коммуналдык кызматтар жолго коюлду, коюлбады дей албайбыз, жолго коюлду, бирок жетишсиз да. Элдер өзүн күчү менен уюштуруп, мына тазалык күндөрүн уюштуруп эме кылып атышат, бирок бул жетишсиз болуп атат. Анипа Кыдырбаева сыяктуу Оштогу туристтик мекеме жайларды иштетип жаткан жеке ишкерлер бүгүн бир аянтчага чогулушту. Алар туризмди өнүктүрүүгө тоскоол болгон кемчиликтерди, кыйынчылыктарды биргеликте талкуулап, ортак жол тапканга аракет кылышууда. Окуу семинарды коомчулукту өнүктүрүү жана инвестициялоо агенттиги уюштурган. Бизде негизги поток агым Кыргызстанга баягы сырттан келген агым Бишкек, Ысык Көл, Нарын бол элимде чыгып кетип атат да. Анан ошто эми көбүнчө түштүк тараптан келип атат да. Мына ошол агымга биз ошо эмне экенин, ошто эмне бар экенин көрсөтүп бериш керекпиз. Мына ошол агымда азыр ушул ачал деп атабыз да. Эми тияктан да биз аракет кылып, ошолордун баардыгын жөнөтүп, но бирок бул жакка келгенде биздин ишкерлер, оштогу ишкерлер ошого даяр болуш керек. Ошол деңгээлдеги кызмат көрсөтүлүш керек, ошол деңгээлдеги гидтерибиз даяр болуш керек. Англис тилин билген адамдар көп болуш керек. Ошолордун баардыгын азыр даярдоо этабы болуп атат да. Учурда мейманкана жана туристтик объекттерди салгандарды 5 жылга салыктан бошотуу каралууда. Аталган маселе үстүндө экономика жана коммерция министрлиги иштеп жатат. Кыргызстан туристтик мүмкүнчүлүгү өлкөнүн экономикасына 20%га чейин салым кошо алат. Тармактын түйшүгүн көп жылдардан бери иштеп тартып келе жаткандар чынжырча түзүп, туристтерди тартууда коңшу өлкөлөр менен чогуу иш алып баруу керектигин айтышат. Турист бир Кыргызстан бир уникалдуу жери үчүн ошончо алыс жактан келбейт да. Себеп перелет бул жака келгенде кызмат акы арзан, бирок ошол арзан кызмат акыга жеткенге чейин аябай көп кымбат төлөп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн бизде өнөктөштүк болуш керек. Эми мына буюрса жазында Тажикстан менен чек ара ачылган болсо дагы туристтердин агымы көп келет. Себеби Тажикстандын өзүнө тарта турган аябай көп жерлери бар да. Ошол Тажикстанга барыш үчүн Кыргызстан аркылуу өтөт. Бул да Кыргызстанга пайда, Өзбекстанга дагы пайда. Өзбекстанга келген туристтер көбүнчө тарыхый жерлерди, динге байланышкан ушундай мечит медреселерди көрсөтсө Кыргызстан биз тоону көрсөтүшүбүз керек, дагы башка жер башкасын көрсөтсө дегенде ушундай бирибиз менен өнөктөштүк болушубуз керек да. Эртең менен чайды сен бересиң, түш күнү мен берем дегендей элечи. Туристтерге шарт түзүү үчүн кыргыз бийлиги 60 өлкөгө визасыз режим киргизген. Буга чейин жакынкы 10 жылда туристтердин санын 7 миллионго жеткиребиз деген дымактуу пландар айтылган. Министрлик Кыргызстандын ичке дүң өндүрүмүндө туризмдин үлүшүн 10%га жеткирүүнү көздөйт. Азырынча ал 5%дын тегерегинде. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Султан Ибраимов атындагы Ош улуттук драма театрында Таңкы жылдыз аталышындагы спектакль театр сүйүүчүлөрүнө тартууланды. Спектаклды Өзбекстандын Жизак музыкалуу драма театрынын артисттери даярдап келишкен. Театрлаштырылган көрүнүштө ата-эненин баркы, балдарынын алдындагы кадыры камтылып көрсөтүлдү. Спектакль көрөрмандарынын колдоосуна ээ болуп, кол чабуусуна татыды. Биз Өзбекстандын Жизак облусунан атайын театр сүйүүчүлөрү үчүн спектакль койгоно келдик. Бизди көрөрмандар абдан жакшы тосуп алып, ийман достугун көрсөтүп жатышат. Ойлойбуз, мындан арада эки өлкөнүн ортосундагы кызматташтык дагы да уланат. Мына ушундай жаңылыктар менен кечки жаңылыктар топтому жыйынтыкталат. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта калыңыздар. Күнүңүздөр ийгиликтүү улансын. Ал эми түз эфирдин жүрүшүн дүйнө жаңылыктары улантат.